Кайненем менен апам каршы чыгып экөө өзлөрүнчө сүйлөшкөн экен да, муну кантип токтотобуз? Талаала эле жүрсө деп. Анан ушундай да план түзүшкөн экен. Анан ошол кезде анан дуу этип мыскылтамаша чыгып калып атпайбы? Күндө менмин сахнада, экранда менмин. Мыскылтамашаны болот деген күнү айыл күтчү да атмыйбы? Анан эле Ниязов болуп атса, анан атам мугалим киши, анан кийин айылдагы аксакалдар урушкан экен да, ой кана биздин балдарыбыз биздин аты жөнүндө чыгарган, карачы түндө эле тим эле Нияз деген атты канча жолу уктук, сыймыктанбайсың байлана, айыл сыймыктанып атат дешип эле ошентип барып анан жанагындай нерв пландары жок болуп өчүп жок бүттү да.